Негизги проблемалардын бири бул тротуарлар. Тротуарлар бар, жок эмес, бар. Бирок ошо тротуарларга машиналар келип, тротуарларга мындай миндирип коюп алат да, же өзүнүн иштери менен кирип кетет, же башка болуп кетет. Мына мыналар коюптур, жакшы эле коюптур. Мына тротуар ачык. Эми бир аз кирип калды, бирок өтсө болот, коляска менен дагы өтсө болот. Наракта үч төрт машина тротуардын үстүгө минип алыптыр. Бул бир. Өткөндө эле биз бир Бакыт экөөбүз бир нече жолу кайрылдык. Могул жерден мындай бордюр коюп койсо, бул жака өтө албай калат да. Макул, бул бир. Экинчиси, бизде мындай май алмаштыруу, машина жуучу жерлер көп да. Кийин азыр өткөндөн кийин көрсөтөм. Так, мына ошол эле могу Глобус тушуда мындай кылып алып, кыйындар машиналарын тротуарга коюп алат да. Бул машина тротуарда турат, экөө тең. Бир нерсе десең, айланып өт дейт. Эмнеге мен айланып өтүш керекмин? Мына Матиздерди боло берет дейсиңер, могу Матиз эмес, БМВлер эле коюп алыптыр. Ошол кайрылат элем шопурларга эмес, шопурларга эле эмес, мындай замена масла, унаа жуучу жерлерге. Клиенттериңерге айткылачы, мындай жолго койбогула депчи. Азыр кээ бириңер айтасыңар, өзгө айтпайсыңбы деп. Эми мен ээсин издеп отурамбы азыр? Жок ээси. Мына ошондой көрүнүштөр. Оң эле Land Cruiser жолго батып турат, могул Маздабы эмне раса миндирип тур го тротуарга. Мына айланып өтүп кете берем, бирок тротуарга мындай машина койсо болбойт да, эй, адамдар. Сал парасаттуу болойлу. Ана чоң эле Land Cruiser мына батыптыр. Мындай турат, тоспой жолду.